Программа звонка Сайпери. Мен кече күнү интернеттен бир фокус үйрөндүм. Кандай фокус? Суу бар, ичинде? Ооба. Көзүңүздү жумуңуз. Мен көзүмдү жумайм. Көзүңүздү жумуңуз. Эм караңыз. Жок суу. Кайка кетти? Жок, фокус да бул. Ооба. Бул деген кумуш фокус. Сиздер да ушундай эң негизгиси көзүн жумдурушуңуздар керек. Андан кийин эгер көзүн жуммай калсаң да окшошпой калат фокус. Урматтуу эле көрүүчүлөр, ал эми бизге ушул мындай суу ичип туруп, жөн эле ичип коюп туруп фокус эмес, өзгөчө фокустарды көрсөтө турган. А сиз ичип койдуңуз беле? Ичип койдум да мен. Мени алдамаңыз да сиз. Анан эмесе бизде байланышта телекөрүүчүбүз бар экен. Кабыл алалы. Кабыл алып туруп, андан кийин тааныштыралы болобуз. Саламатсызбы? Алло. О. Кош келиңиз. Угуп жатабыз, түз байланыштасыз. Жаксынбы? Мен ушул неберем Алмаш Серге жакшы каалоолорду айткым келип атат да. Неберем Алмаш Серге менин ушул бизге жакшы урулуп айтат э? Экөөңөргө тең тиешелүү. Алмаш Шер, садага болоюн шер болгон атыңа затың жарашкан садага кетейин алтыным. Ушу дайыма эл журтка көңүлүн ачып, кунак жакшына кайгырларды берип, баардыгын көңүлдүү кылып жүрө бер балам. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун, кудайым бере берсин, куюлушуп келе берсин. Эгем бере берсин, эрчип келе берсин. Үй бүлөң менен бактылуу бактылуу үй бүлөлүү бол. Ошондой жанымда отурган кызым дагы жакшынакай үй бүлөдөн болгулап алам. Балдардын урматын, жакшы ызатын, сыйын силерди сыйлай турган, ызат кыла турган жигит кыздардан чоңойсун. Кымбаттуу уулум Алмаш Шер, садага эле болуп кетейин алтыным. Мен сени көрүп отурам, айланып кетейин балам. Чоң рахмат элем. Бардык жакшылыгы ушу заманда бардык жакшылыктарды каалайм. Тынч болгула, бар болгула, бай болгула. Балдарыңды өөп кой мен үчүн келин балага салам айт. Амин. Бардык каалоо айткан тилектериңиз кабыл болсун. Жаңы неңиз кой? Айылдан чалды. Кандай сонун? Чалып жатсам да денем да дүркүрөп кетти чындыгында. Мен деле дүркүрөп атам өзүнчө эле. Жараткандан энеме ден соолук жана көп өмүр тилейли. Ооба, айткан батасы кабыл болсун, э?